Көркөм кол өнөрчүлүк калк казынасы атадан балага, энеден кызга өткөн асыл мурастардын бири. Кол өнөрчүлүк элдин тиричилиги, турмуш шарттары менен тыгыз байланышып, элдин байыркы маданиятын, мүнөзүн жана рухий дүйнөсүн чагылдырып келет. Бала кезден кол өнөрчүлүктүн сырын үйрөнүп, бүгүн жаштарга үйрөтүп жаткан Сания Бараканова кандай гана иш-чара болбосун активдүү катышып келет. Биздин убакта ушинтип сайма сайчыбыз, кыздар отуруп алып, туш кийип сайчыбыз, кийим пардо сайчыбыз, сандык жапкыз сайчыбыз, жастык жапкыз сайчыбыз. Ана баарыбыздын ушу саймаларыбызды балам катып жүрөбүз мына. Карысак да ушу саймалар элге, жаштарга үйрөтөлү, кыздарга көрсөтөлү. Ушу балдар үйрөнүп калсын. Биздин көзүбүз өтүп кетсе булар эчтеке билбей калат го. Ушуну билип калса, ушу саймаларды үйрөнүп калса деген ойдобуз да алтыным. Сания Бараканова 80 жашта, кардым деп жатып албай, ар бир күндө сайма сайып, шырдак шырып, Айтор Ысык көл айындар ансамблинде ырдап, манас айтып келет. Батырлардын ошондо, бу Кытайга салган жанжалы. Көл өрөөндөгү кадырлуу аксакалдардын бири катары жаштарга үлгү көрсөтүп, түрк элдеринин маданияты фестивалынын алкагында өткөрүлүп жаткан көргөзмөгө катышып жаткан учуру. Анан күйөөлөр да тандап алган. Саймачы кыздарды, куракчы кыздарды, шырдак шырган кыздарды. Ана колунан иш келбегенде эрге далчу эмес. Колуңдан иш келсе, колуңан аш келсе, анан тандап алган биздин жумгалдын үй баш сайын сайма саят. Анан мына көлдүктөргө үйрөтүп атам азыр. Мо келиндерге үйрөтүп атам, кыздарга үйрөтүп атам. Момда кергиле, сайгыла. Анан кийин эчтекеден кор болбойсуң ана. Жастыктын бетин сайып койсоң, жийип койсоң кандай көрктүү. Кийимди илип туруп, кийим жапкыч жаап койсоң кандай көрктүү. Кроватка жүктү жийип туруп, кроваттын бетине саймаларды жаап койсоң кандай көрктүү. Туш кийишти керилтип, тушуна илип койсоң кандай көрктүү. Саймачылык кол өнөрчүлүктүн кеңири тараган түрү. Кыргыз аялдары үй тиричилигине керектүү буюмдарын, туш кийиздерин, кийим кечектерин, ат жабдыктарын саймалап кооздошкон. Шарбү Тойчубаева Чоң Сарай айылынын тургуну. Ал мектепте 40 жыл мугалим болуп, келечек муундарды кол өнөрчүлүккө үйрөтүп келген. Шарбү апабыздын колунан жаралган буюмдар чет өлкөлөрдө дагы көргөзмөлөргө коюлуп келген. 12 жашымда энем саймачы, иштүү, 7 тууганга кийим тиккен киши болчу. Сайманын түрлөрүн саябыз. Моуреки мына мисалы ошол кезде өзүмдүн себиме берген жууркандын чекеси, бул сайма ит таман сайма деп айтылат. Ошол кезде азыркы күндө деле кыздарга жууркан төшөк сеп бергенде ошонун чекесин кол менен сайып, ошону көркүн чыгарып, ошонун наркын билгизип, анан бергенге аракет кылабыз. Кыргыз эли меймандос келет эмеспизби, конокторду тоскондо дайыма мунун үстүнө даныбызды, тас торконубузду, майыбызды, кантыбызды салып алып минтип чыгабыз. Конокторду коноктойбуз. Мынакей ошондогу сайылган бул кол жоолук майлыктарыбыз ошол кездеги. Ушунун баарын мен Моурекини ушу 7-класс окуп жүргөндө үйрөндүм. Кыргыз эли негизинен иштүү, колунан көөр төгүлгөн өнөрлүү эл. Билгенин аздиктеп, кастарлап, кийинки урпакка калтырып келаткан калк. Ал эми аны улап кетүү, сактап калуу, кийинки муунга өткөрүп берүү баарынын эле колунан келе бербейт. Мына ушундай асыл өнөрдү аздиктеп, келечек муундарга табирик катары өткөрүүдө Ысык көлдүк апалардын эмгегине таасим.